Кыйноого кабылган 1 жаш 8 айлык бала бүгүн түшкө мал Сокулук райондук бейтапканасынан Бишкек шаарындагы номер 3-чү балдар ооруканасына которулду. Бөбөк ордо калага санавиация менен жеткирилип, нейрохирургия бөлүмүнө жаткырылды. Учурда анын саламаттыгын дарыгерлер текшерип жатышат, абалы туруктуу деп бааланууда. Эми мен көргөндө приёмдон көрдүк, баланы сүйлөштүк, эркелеттим, реакция бар, жакшы, атасынын мойнуна асылып атат. Бирок эки колу немеде, повязкада. Сүрөттөрүн предварительно биздер жанагы соц тармактардан көргөнбүз. Эми азыр узкий специалисттер көрүп, чётко кулагы бизде лор врачтардагы полностью карап атат. Азыр баардыгын көргөн нерсесин историяга жазышат. Ошону мен окуп туруп, ошону көрүп туруп, мага чётко айтып берем. Көргөн нерсени биз ачык айкын айтышыбыз керек. 3 февраль күнү кечинде Сокулук райондук ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө ар кандай жаракат алган, дене бою көк ала болгон бөбөк түшкөн. Анын колдору жана буттары күйгөндүктөн бинт менен байлап коюшкан. Мындан сырткары жыныс органында да кесилген жер бар экени, шишип кеткени айтылган. Наристенин жакындары мындай абалга атасына мал чарбада жумуш берген адам алып келгенин кабарлашкан. Аталган факты боюнча Сокулук райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан кыйноо беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. 35 жаштагы жаран 4 февральда кечинде шектүү катары кармалып, убактылуу кармоочу жайына киргизилген эле. Кечээ анын баш коргоо чарасы каралып, райондук сот 2 айга тергөө абагына камак алды. Өздүк булактарга таянсак, шектүү баланы кыйноого алганын далилдеген тиешелүү каражаттар, буюмдар алынган. Бирок бөбөктүн апасы милицияга берген алгачкы көрсөтмөлөрүнөн баш тартып, жумуш берүүчү тарабынан уулуна карата зомбулук болбогонун айтып жатыптыр. Самаркин деген жумуш берүүчүсү тарабынан кыйналып, буга чейин бутуна ошо ок атуучу курал жарак менен, бирок пневматический деп коет, ошондой курал менен бутуна ок жеген болуптур, бир топтогон таяк жеген күндөрү болуптур. Анан ошо балдарына жана ошо үй бүлөсүнүн баягы коопсуздугун сактайм деп, буга чейин маалымдаган эмесмин деп бизге маалымат берди. Ошол эле учурда анын жубайы, баланын энеси эмне дагы бир топтогон суроолорду биз узаттык. Эмне үчүн балдардын укугу тебеленип жатса, эмне үчүн ушундай ачкачылыкта баланы ушундай уртокмок алдырып коюп унчукпай турдуңар деген суроого алынын да өзүнүн версиясы бар экен. Ал версиясы боюнча ошо Самаркин күнөөлүү эмес деп жатат, тескерисинче атасын күнөөлөп жатат. Атасы ушу атасына бир 2-3 күнгө калтырчумун, биз азыр чогуу жашаган эмеспиз деген өзүнүн бир версиясын айтты. Наристесин коргой албаганы үчүн социалдык кызматкерлер атасын дагы, апасын дагы ат энелик укуктан ажыратуу үчүн документтерди даярдап жатканы белгилүү болду. Алардын кыйноого кабылган уулунан сырткары дагы 2 баласы бар экен. Бирок алардын биринин дагы документи жок экени аныкталган. Маалыматтарга караганда, баланын байма-бай кыйноого кабылганын ата энеси көптөн бери жашырып жүрүшкөн. 19 январда ушул эле бөбөк кулагы сынып ооруканага түшкөн экен. Бирок анда ата энеси бала кулап кетип жаракат алганын айтышкан. Ал жери аякпай кайра ириңдеп күчөп кеткен. 19 январда биринчи жолу кайрылыптыр. Ошондой эле кулагы деген мындай буралып, мындай аябай мындай кулагы мындай урулуп келиптир да. Анан ошондой эле мындай баланын ден соолугу чын эмес экен, мындай белгиси болгон да, толук кандуу чын эмес экен. Ал зор зомбулукка учураткан мындай эле өзүнчө эле белгиси болгон да. Анан себеби деген мына 2 жума өттү, 2 жумадан кийин дагы эле кулагы ооруп жүрөт да. Бул эмне деген эмненин көрсөткүсү? Балага карата чыныгы мындай оорчунун түрүндө зорлук зомбулук көрсөтүлгөнүн кесепети мындай белгиси деп мындай ошону билдирип атат да. 1 жаш 8 айлык баланы кыйноого алган деген шек менен кармалган жарандын колунан дагы бир өспүрүм жабыркаган айтылууда. Ал 14 жаштагы бала экени, ал дагы шектүүнүн үйүндө мажбурланып эмгекке тартылганы кабарланды. Бул боюнча да иликтөө иштери башталган. Өлкө боюнча 18 жашка чейинки 2,381,000 бала бар. Социалдык өнүктүрүү министрлигинин маалыматына таянсак, өткөн жылы кыйын абалда жашаган 4,000 ашык бала бар экени аныкталган. Ал эми укук коргоо органдарына жашы жетилектерге көрсөтүлгөн зордук зомбулук боюнча 417 арыз келип түшкөн. Дал ушул кейиштүү көрсөткүчтөрдү эске алуу менен 8 февралдан 9 мартка чейин балдардын укугун коргоо максатында бир айлык жарыяланды. 50,000 ашык мигранттын балдары бар азыркы учурда. Ошолордун мисалы айта кете турган болсок, көбүнчөсү баягы туугандарында болгону менен бөтөн элде да калгандар бар. Алар кандай жашоо турмушу кандай болуп атат, кандай акыбалда жашап атышат, тиричилиги кандай болуп атат деген суроо менен сөзсүз түрдө тийиштүү органдар иш алып барып атат. Бирок алып барган менен ушул Сокулуктагы окуя өзүн бир адилинеп койду.
жетишерлик деңгээлде болбой жаткандыгын. Акыйкатчы институту кыргызстандыктарды балдарга карата зомбулукка каршы күрөшүүгө чакырууда. Эгерде кимдир бирөө жашы жетилектерге карата жасалган начар мамилеге күбө болуп калса, 115 ыкчам номер аркылуу байланышып кабарлаш керек. Рахат Жаныбекова, Нурбек Жеңишбек уулу, НТС.